Так, салам алейкумдер белек жаңылыктардын көрүүчүлөрү. Мына бүгүн Баткен базарына келдик. Жекшемби күн. Азыр мына жерде Аристондордун бааларын, мына могул унитастардын баалары, умалик эмелердин бааларын билип берүү аракет кылалы. Мына дос эми тетигин, эми Аристондордон айтып атсаң мыякын. Мунун азыр Аристондордон баштайлы. Могу Аристондун канча литрлик мынабу биринчиси? Биринчиси 80 литр. 80 литр. Баасы канча болот ушунун? Баасы 5000 сом болот. 5000 сом. А могу жанындагысы канча литрлик? Жанындагысы 100 литр бол. 100 литрликтер канча болот баасы? 7500 сомдон жогору. Мына 7500 сом, 100 литрликтер 7500 сомдон жогору экен. А мынаулар канча литрликтер мунун? 50 литр бойлор 4800 сомдон жогору. 50 литр бой 4800 сомдон жогору экен. Эми мында унитастардын баалары канчадан канчага чейин болот? 2700 6000 сомго чейин. 2700 6000 сомго чейин э? Тандаганда. Эми мынабул эмелердики. Ракайналар 1500 сомдон жогору. 2000 сомго чейин. Могу эшик сыртка койгондоруңчу. Чашагендер 1500 сомдон 1800 сомго чейин. Мына ушундай баалар экен. Могулар эмне аттарын айтып койсоң? Кухняга койгон Аристондор квадратный 8 литровойдон 30 литровойго чейин. Баалары кандай? Баалары 3200 сомдон 6500 сомго чейин. Мына ушундай баалар экен. Эми телефон номеруңду анан атыңды айтып койбойсуңбу? Атым Урмат. Телефон номерим 509 42 51 42. Эми могул эмелер канчадан? Семистилдер душ кухняга 800 сомдон жогору 2500 сомго чейин. Раковинага 500 сомдон жогору 2000 сомго чейин. Мына момундай экен. 500 сомдон жогору 2000 сомго чейин мына раковиналар бар экен. Контейнерин кайсы сеники? Контейнер R25B. Баткен базары э? Баткен базар. Мынакей достор Баткен базары R25B деген ушул жигитке келет экенсиңер. Мына могу Баткен комфорт деген азыр душевой кабиналарга кирип көрөлү. Так азыр биз могу душевой кабиналарга келдик. Эми могу душевой кабинанын баасын айтып берип койбойсуңбу? Баасы бирге 1.20га 1.20 высокий поддон 32000 сомдон болот да. Анан дагы еще ступка болот да, мындан бааланы түшөт. Анан ар жакта турган эле ошого эле окшош, бир эле фирма, баардыгы окшош, просто бирге бири. Ошону элечи 22000 сом. Ал баадан дагы кылдый түшөт да. 21ге чейин болот. Ушулар эле низкий поддондор да бар, алар дагы ошондой эле баалар түшөт да. Ушул эле баада болот. Мына анда могул душевой кабинанын ичин ачып көрөлү. Мына моундай болот экен. Мынакей душевой кабинанын ичи. Мына потолок жагынан кеткен суусу, свети мына жерде. Мында үч положение менен иштейт э булар э? Үчөө. Ортоңкусу циркуляция кылат деген положениеси кайсы? Эмне болот еще могу азыр простой вариант болуп атпайбы? Негизи электричествого кошулат буга дагычы. Кошулгандан кийин буга эме болуп калат? Свет болот, вычишка, анан радиус болот ичиндечи. Азыр могу простой вариант турат бул жерде. Простой вариантым 33000 экен э. Бул 32000 сом болот окончательно. Эгер ушул эле эме вариант электричество бар вариантын кааласаңар 32500 болот. Мынакей. Мына мындай экен размери могул экен. Мына кабина түш кабина. Душевой кабина деген ушундай болот экен. Мындай поддону менен экен. Высокий поддон. Высокий поддон дейт. Мынакей иштери. Мына мындай болот экен эми. Мындай. Калёный стекло болот булар, не бийүүчү да. Стеклосу э? Калёный. Мындай калёный стеклолор болот экен мына. Мына не бийүүчү дейт ушул. Жана машинакында болуп жаракка эле болуп калат бекен э, катуу бирдеке тийгенде. Бул эми көп өмөтөрбөйт да, берки айнектерде болуп сынырбейт да булар. Мына прочныйраак болот. Мына Баткен базарында мына ушундайлар бар экен. Эми морекилериң эме бул эмелериңди айтып берип койсун. Могу ракованалары 4200 экен. Мына мынандай тумбучкасы менен экен. Мынандай болуп жасалгандар. Бул нерсе акрыловой болот, водостойка болот, суу тийсештеси болбойт да. Мына мындай суу тийсеш нерсе болбойт дейт. Мына ушундайлар. Мына бул 4200 экен. Бул баадан түшөт дагы. Мына дагы келсеңер ушул баадан түшүрүп беребиз дейт. Эмне эле атым эмне эле ичсе эме эле тарттым эле. Россон. Россон менен. Бутик 3 Баткен базар. Мына Баткен базар бутик 3 э.
Так, момдо раковиналары да бар экен. Музасы да бар, түрлөрү менен. Мына эми биякта түрлөрү менен экен. Эми бул жерде момдо комплекти күскүсү менен келет турбол бар, э? Күскүлөр менен болот да. Комплектиси эми канча болот ушуну? Эми экөөнү кошкондо деген мисалы 3600 болуп турат мунун баасы. 3300 түшүп берсек, муну болсо 2500 түшүп берсек, 5000 6000 чейин барып калат да. Бааларына түшүп беребиз, размерине жараша таап беребиз да. Аа, мынакей. Мына размерине жараша таап беребиз. Калганында тумбучкалары менен түрлөрү, эми кафелерге окшоштурупчу. Мына мындайлар бар экен дагы. Тиякта кухня. Мына кухняга вытяжка дейт, мондай түрлөрү бар экен. Мына кухняда тамак тазаганда эмеге коюшат экен вытяжка деп. Ушундайлар. Ушул вытяжканын бааларын айтып коечу. Баалар деген почти 3,5 башталып 4300 сомго чейин эле болот дейт. Могу чоңдору эле бар 80-диктер 4800. Болбосо бардыгы эле 3,5 4 чейин болот. Булар 3,5-4 болот экен мынабы. Бардыгы ичинде бир моторчук болот, бирок аябай жакшы сорот да буларчы. Качествосу да жакшы. Овай иштен российский фирманыкы. Мына момундайлар бар экен. Бул жакта мондай ванналар. Ваннага мондай эле 5000 сомдон экен. Мына момундай. Ванна. Ванналардын размерлери кандай болуп калат? Ваннардыгы 1.5 башталып 1.70 чейин бар да. 1.5, 1.20, 1.30, 1.40, 1.50, 1.60, 1.70 болот. Мына 5000 дегениң канча болуп калат ушундай размери? 1.70ге 75 ручкалары менен болот. 1.70ге 75 дейт мына 5 ручкалары менен. Мына ручкалары менен 5000 сом. 4.8, 4.7ге чейин түшөт да. Мына момундай. Бул донда банандыкы да бар биякта. Бул жакшылар да, 3 слой болот каскасы. Ушулар канча болот эми? Бул 5500 сом болот. 5500 тен, э? Мунун размери кандай? Размери 1.70ге 70 болот. Мына 1.70ге 70 экен. 1.70ге 70, глубинасы 40 болот. Глубинасы 40, э? Мына. Мына мындайлар бар экен. Мына жилдер 3 ваннондор 3000ден башталат, 6000ге чейин. 6000ге чейин, э? 3000ден. 3 ваннондор. Мына 6000ге чейин смесь тилдер мынакей. Мондай түрлөрү бар экен. Муну болсо тарттым биякты. Эми ореки. Могулардын деле газдыкы. Газдыкы, газдыкы 8000 болот, эки көздү. Мынакей эки көздү. Мына 8000 сомдон экен мына газдыкы. Эки көздүлөрү мондай баалар экен. Булардын ар саны 800 сом болот, ар саны. Мына Баткен базары мына ушундай экен. Так, дагы эмне тартсак? Мына унитаздар, э, болду. Мынакей. Эми унитаздардагы бир размерлер. Айтып эле коеюн, эң арзаны 2700, эң кымбаты 10000 сом. 10000 сом. Эгер жакшыраак варианты десеңиздер, бир 4000, 5000 жакшыларын алсаңыздар болот да. Жакшыларын. Силердин өзүңөрдүн эмеңер, жанагы эмеңер барбы ошонун? Мусорный банк. Мына мусорный банкка мондай чакалары, ванны эмелер жеткен. Булардык болсо мына мондай баалары. Прямой, мындай угловой жок. Мына кухняны арчтом, арчтомдо мондайлар экен. 3800, 4500, мына 3800, 4500 деп мына. Ал мусорный жорук мондай болот экен. Булар болсо 2000-2500 сомдон экен. Мондайлар бар экен. Түрлөр көп экен булар. Мына визиткасы. Мына мондай. Визиткалар мондай экен. Анан жаңылыктары деген. Мына алардын визиткалары. Жактатып айтам. Мондай Баткен комфорт бутик үч дейт. Бул видеонун качан чыгат? Бирши күндөрү чыгып калат. Мына мондай Баткен базарында мондай эшиктер бар.
Олар бааларын билиш керек болот да. Баткен базар. Мына биз азыр кылтып турган жерибизде Баткен комфорт базары, бутик 2. Ушул жерде бүт миң түркүн эшикте сатылат. Эштердин баалары ар кандай мисалга. Мына бул көрүп кеткен эшибиз биз 8000 сом турат. Размери кандай? Размери 60'tan баштап 90'ға чейін 4 размер бар. Мына 60'tan баштап 90'ға чейін екен. Үстін. Жасайлық. Мына мұның 4 размері бар екен мынау есіктен. Мына айнеге жоқтары да бар мынау ұрында. Мына жоғы біраз арзан болып қалады. Айнеге жоғы 7500 сом болады. 7500 сом. 7500 сом. Мына мынау есіктен. Ошоға бір қаласаң ручканың түрі.